түзөөдө Лондон, BBC, саламатсыздарбы? Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып, Алмаз Чороев. АКШнын жаңы шайланган президенти Дональд Трамптын Вашингтон Тайванга багытталган саясатын өзгөртүшү мүмкүн деген сөзү Бээжинди тынчсыздандырууда. Кыргызстанда референдумга катышкан добуш берүүчүлөрдүн 80%га чукулу баш мыйзамды өзгөртүүнү колдоду, бирок шайлоочулардын активдүүлүгү төмөн болду. Балалуу боло албай кайгыга баткан аял баньян бактарын тигип коомдо ордун тапкан. BBC табият коргоо боюнча бир нече сыйлыкка ээ болгон айым менен баарлашып келди. АКШнын жаңы шайланган президенти Дональд Трамп Тайван боюнча ондогон жылдарга созулган Вашингтондун тышкы саясатын өзгөртүү тууралуу сөз кылганы Бээжинди тынчсыздандырууда. Жекшемби күнү орун алган ТВ маегинде Трамп эмнеге АКШ Бээжиндин бир Кытай саясатын колдошу керек деп суроо жолдоду. Кытай тышкы иштер министрлигинин жообу сабырдуу жана да таамай болду. Биз АКШнын жаңы администрациясын жана лидерин Тайван маселеси таалуу экенин эске алып, бирдиктүү Кытай саясатын колдогон дейбиз. Эки тараптуу мамилеге доо кетирбеш үчүн Тайван маселесине так мамиле жасалып, Кытай менен АКШ ортосундагы биргелешкен 3 келишимдеги принцип аткарылышы керек. Атуулдук согуштун соңунда утулуп калган улутчул армия Тайванга качып кеткенден бери Кытайдын бийликтеги коммунисттик партиясы аралды бөлүнүп алган провинция деп санап келет. 1970 жылдары президент Никсон коммунисттик Кытай менен мамиле кура баштагандан бери Америка кылдаттыктан жазган эмес. Учурда бул заманбап өнүгүп жаткан арал, өзүн өзү башкарган демократия, ага АКШ курал сатып колдоо көрсөтөт. Бирок протоколго келгенде Америка Кытай суверендүүлүгүнүн принциби бирдиктүү Кытай деген саясатка тийишкен эмес. Ушуга чейин биз Кытай менен келишимге жетишпесек, бирдиктүү Кытай деген саясатка эмнеге байланышыбыз керек түшүнбөйм, деди Дональд Трамп. Биз муну соода жана башка маселелер менен чогуу Бээжин менен талкуулашыбыз керектир, деди ал. Айрымдар Трамп опурталдуу оюн баштады деп ойлошот. Кытай өкмөтү расмий жообунда сабырдуулукту карманганы менен мамлекеттик медиа ачык эле айыптап чыкты. Эгер мындай провокация улантылса, Кытай Тайванды күч менен ээлеп алууга барышы мүмкүн, дейт Global Times гезити. Кыргызстанда жекшемби күнү болгон референдумга жана жергиликтүү кеңештерге шайлоодо активдүүлүк 42% түздү. Добуш бергендердин дээрлик 80%га жакыны конституциялык өзгөртүүлөрдү колдоду. Добуш берүүчүлөрдүн 15%дай каршы болду. Бишкектен Сапаргүл Абдинайвиева баяндайт. Кыргызстанда референдумда биринчи жолу шайлоочулардын катышуусу мурдагыга салыштырмалуу төмөн болду. Буга чейинки 2010 жылдагы референдумда активдүүлүктүн көрсөткүчү 68% болгон эле. Шайлоого көз салган эл аралык жана жергиликтүү байкоочулар бул көрүнүштү мыйзам ченемдүү натыйжа катарында карап жатышат. Демократиянын бирдай бир тепкичине өйдөрүп келдик деп эсептейбиз. Анткени элдин келиши мына 40%дан 1-2% ашты. Анткени демократиялуу мамлекеттерде ошол эле 40-50% тегерегине келет. Башка мамлекеттерде көрүп атабыз 90%, 88%, 97%дар келип атпайбы? Ошон үчүн бул кандайдыр бир административдик ресурсту колдонгон. Ошол эле учурда башка байкоочулар административдик ресурстардын колдонулган учурлары да көп болду деп сынга алышууда. Кыргызстанда өткөн референдумду демократиялык принциптерге жооп берди деп айта албайм. Анткени жоголуп бараткан административдик ресурс кайрадан колдонулду. Бишкектеги кошумча участкаларга студенттерди миңден алып келип очередке коюп, ошолордун мугалимдери тизме менен аларды мажбурлап алып келип контролдогону бул дагы демократиялык принциптерге жооп бербейт. Ошондой эле техникалык жабдыктардын иштебей калышынан улам кээ бир шайлоо бекеттеринде добуш бере албай калган шайлоочулар болду. Баш мыйзамды өзгөртүү боюнча референдум менен бир эле учурда жергиликтүү кеңештерге шайлоолор болду. 22 шаардын басымдуу көпчүлүгүндө бийликтеги социал демократтар, андан кийин Республика Ата Журт партиясы жеңишке жетишти. Түз ободо BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги.
Түркияда жекшемби күнү Стамбул шаарындагы жардырууда курман болгон 44 адам жерге берилүүдө. Теракта 155 киши жаракат алган. Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган жана премьер-министри Биналы Йылдырым чабуулда каза тапкан полиция кызматкерлери менен коштошуу зыянатына катышты. Жардырууга Күрд жумушчу партияга байланышы бар эгемендүү Күрд Шумкарлар тобу жоопкерчиликти алды. Сириянын оппозициячыл активисттери, өкмөт күчтөрү Алеппонун чыгышындагы стратегиялык мааниге ээ болгон аймакты басып алганын маалымдашууда. Козголоңчулар Шейх Саид аймагынан чегинип, Алепподогу мурда көзөмөлдөгөн территориянын 90% жоготкону кабарланууда. Демалыш күндөрү ОПЕК уюмуна кирген мамлекеттер май өндүрүүнү кыскарткандан кийин мунайдын баасы кескин өстү. Брент маркасындагы мунайдын бир баррели $57 чыкты. ОПЕК уюмуна кирген мамлекеттер 15 жылдын ичинде биринчи жолу май өндүрүүнү кыскартуу тууралуу бир чечимге келүүдө. Индиянын түштүгүндөгү бир аял балалуу боло албай ар түрдүү кыйынчылыктарга туш болгон. Учурда 105 жашка чыккан байбиче коомдо ордун табыш үчүн өмүр бою бак тигип, жаратылышты коргоп, бир нече сыйлыкка ээ болгон. Жүз айым өнөктүгүнүн алкагында BBC аны менен баарлашып келди. Мен балалуу боло албай, өзүмдү дагы жоготуп койбош үчүн бул долбоорду баштагам. Симака Индиянын түштүгүндөгү Карнатка штатында төрөлгөн. Азыр ал 105 жашка чыкты. Ал 20 жашында күйөөгө чыккан. Менин күйөөм жакшы киши болчу, бактылуу элек. Бирок мен кош бойлуу боло албай жатканда жакындарыбыз мени жамандап баштады. Маскаралашып, ушак таратышты. Кичинекей кезимде жылан чагып алган. Ошондон улам балалуу боло албай калдым деп ойлойм. Храмдарга барып сыйындым. Жакындарыбыз 25 жашка чыкканча күттү. Балалуу боло алган жокмун. Кайгыга баткан Симака баниян дарактарын тигип баштаган. Биз бак тиктик. Бул кадам аркылуу коомдо өз ордубуз болот деп ишендик. Жок дегенде баниян бактары бизге батасын берер деп ойлодук. Индияда бул бакты ыйык деп сыпатташат жана ал аял кишиге балалуу болууга жардам берет деп ишенишет. Симака жана анын күйөөсү 4 чакырым аймакта 384 түп баниян бактарын тигишкен. Бул аймак чоң токойго айланды. Ал эми 105 жаштагы Симака Индияда эколог катары атагы чыгып, ага көп сыйлыктар ыйгарылды. Бул өсүмдүктөр жакшы өспөй калыптыр. Мен бийик өскөн бактарды көрсөм, жүрөгүм жылый түшөт. Өспөй калган бактарды көрүп кайгырам. Эми спорт. Чемпиондор Лигасында тайпалык оюндар жыйынтыкталып, Неон шаарында чучугулак кармап, мелдеште калган 16 команданын турнирдеги келечеги аныкталды. Арсенал германиялык Бавария менен беттешет. Манчестер Сити болсо Монако менен ойнойт. Өткөн жылы чемпион намын алган Реал Мадрид италиялык Наполи менен күч сынашат. Барселона болсо франциялык Пари Сен-Жерман менен ойнойт. Латвия Сочи шаарында март айында өтө турган бобслей жана скелетон түрүндөгү дүйнөлүк чемпионатка катышпай турарын билдирди. Орусия 1000ден ашуун спортчуга допинг колдонууга көмөк көрсөткөн деген айыптардан кийин чемпионат өтө турган жайды алмаштырыш керек деген чакырыктар көбөйүүдө. Латвия 2 жыл мурда 4 кишилик бобслейде жана 2 кишилик скелетон мелдешинде орусиялык спортчулардан артта калып, күмүш медаль алышкан. Жаңылыктардын соңунда жаңы жылдык маанай тууралуу. Перудагы үй жаныбарлары мелдешинде тургундар иттерин, коёндорун жана ташбакаларын жаңы жылдык маанайдагы костюм кийгизип, бири-бири менен таймашкан. Фестиваль жаныбарларга карата зомбулук тууралуу маалымат жайылтуу максатында уюштурулган экен. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобуздагы уга аласыз. Ошондой эле биздин жаңылыктарды YouTube, Twitter жана Facebook'тан да таба аласыз. Ал үчүн бизди bbc-kyrgyz деп издеңиз. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Саламатта калыңыздар.